Эне Мээрими коомдук бирикмеси 2014-жылы сентябрь айынан баштап Жалал-Абад облусунун Сузак районуна караштуу Барпа айыл аймагындагы Таштак айылында мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын күндүзгү калыптандыруу борбору болуп, мамлекеттик буйртманын негизинде ачылган. Коомдук бирикменин алдындагы Айнуру калыптандыруу борборунда 3 жаштан 16 жашка чейинки балдарга ар тараптуу өнүгүү шарттары каралган. Психологиялык, педагогикалык, логопедия жана балдардын дене өнүгүүсү үчүн тренажердөө машыктыруу кызматтары бар. Долбоордун максаты балдарды коомго тартуу болгон. Эң биринчи биз балдарды коомго тартуу, андан кийин ошол коом менен биргеликте болуу жана балдардын өзүн өзү тейлөөсүнө, көндүмдөргө үйрөнүү, үйдө, коомдук жайларда мамилелешүү, ушуларды биз максатка коюп, ушуларды ишке ашырганга аракет кылганбыз. Андан сырткары биз долбоордун негизинде биз 3 жыл катарынан иштедик. 3 жылдан кейін біз долбоордун аралыгында, долбоорду кайрадан улоонун аралыгында 3-4 айдын ичинде бош калып, адистерге каржыланбай калгандыгына байланыштуу биз айыл өкмөтүнө кайрылуу менен айыл өкмөт ушул 2 жылды каржылап берген айлыктарын. Темирлан 3 жашта, акыл эси тунук наристе, болгону дене мүчөсүн жакшы кармай албайт. 9 айлык болгондон тарта апасы Орозгүл аны ушул борборго алып келет. Баласынын 1 жылмайганы апасы үчүн бир дүйнө кубаныч. Айтымда Темирланда алдыга карай өзгөрүүлөр бар. Эми ал басууга аракет кылып калды. 9 айлык маалында жазылганбыз. Азыр уже 3 жаш болуп атат балам. Адамдарды көргөндө ыйлайт эле. Азыр кайла ошо коомго аралашып, бул жака алып келгенде жаш балдар менен ойнойт, оюнчуктар болгон үчүн жакшы, Кудайга шүгүр, азыр көнүп кыйла адамдаргачы аң сезиминин өсүүсү деле кыйла эле жакшы го. Мындай оюнчуктарды кармап, аракеттери жакшы болуп калды. Кармачу эмес, ушундай колун бекем ушундай түрө берет эле да. Тырышы көп болчу. Кыйла Кудайга шүгүр, азыр жазылды кыйла. Ариет болсо 6 жашта, түрдүү түстөрдү жактырат. Бул жерге келгенде балдар менен мындай өзү кошулуп айтпочу балдарга. Ушул жерге келгенден баштап балдар менен тыгыз байланышта болуп, жакшы жак өзгөрүү десем болот да. Ушундай жер керек. Көп күндүзгү станция болуп атканда бул жерге көбүрөөк алып келет да. Күндүзү көп эле үйдө камап отурат. Андан көрүп бул жерге караңыздар, шарттары өтө сонун. Алып келиштин ушу жакшы. Жабылбашын каалайт элем. Тилла эжей мындагы балдардын сүйүктүү тарбиячысы. Ар биринин кыялын өзгөчөлүгүн билет. Балдарды жакшы көрөт. Миң мындай мүмкүнчүлүгү чектелген болгон менен буларда сезүү органдары, айрымдарында болсо сүрөткө болгон кызыгуулар абдан күчтүү, айрымдары бийге болгон кызыгуулар абдан күчтүү болот. Анан ошо бизде сенсордук кабинеттер бар. Ошолорго алып кирип, балдардын өзүнүн, айрым балдар мисалы кемчиликтери болот, айрым балдар болсо жакшы жактары болот да. Көбүрөөк ошол баланын өзгөчө жагына басым жасап сабак өткөнгө аракет кылабыз. Анткени өзгөчө жагы менен Ариет боеп атпайбы? Бул бунун өзгөчө жагы да. Кээ бир балдар мындан жакшы болсо дагы мүмкүнчүлүгү аны боей албайт. Ал ыр айтканга шыктуу болот. Айрымы болсо жазганга шыктуу болот, кээ бири математиканы жакшы билет. Ар бир бала бактылуу балалыкка укуктуу. Болгону алар үчүн шарт жаратууну колго алуу зарылдыгы гана бар. Ошондуктан борбордо атайын балдар агрессияга түшүп калганда тынчтандыруучу бөлмө уюштурулган. Ариет. Өкүнүчтүү жагдай, борбор эгерде тартылган долбоорлор аяктаса же жактырылбай калса, финансылык жактан жетишпестен жабылуу коркунучуна иштеп келет. Бюджеттик незге өткөрүү аракеттерине майнап чыккан жок. Жергиликтүү бийлик да убактысында жардам көрсөтүп келген менен, азыр мындан ары колдоого ала албай турганлыктарын билдиришкен. Бейөкмөт уюмдарынын көпчүлүгү эле ошо долбоор менен иштегенибизге байланыштуу. Долбоорубуз токтогон учурда чындыгында бизде каржылай турган эч кандай демөөрчү дагы болбой калат. Айылдык жетекчилер же болбосо айылдык бийлик дагы мындай колдоо көрсөтүп неме кылбай калгандыгына байланыштуу бизде ушундай коркунуч болуп калат учурда. Анан эгерде биз аракет кылып долбоорду кайрадан улап кетсек, ошонун аралыгында деле кандайдыр бир ай, 3-4 ай бизде каржыланбай калат да. Проект токтогондон кийин булар кадимкидей эле ишсиз же болбосо буларды алып келген учурда деле каржы маселеси көйгөй жаратат да. Эмне үчүн мисалы жөнөкөй эле мектептерде балдар окуп атат, ошолорго акча төлөнүп атат. Мындай келип туруп эле майыптардын кандайдыр бир чектелүү
мамилеси да, майыптарга болгон чектелүү мамиле деп ойлойбуз да. Ар кандай реабилитационный центрлерди ар бир районго керек болсо айлык бөттөргө ачып, ошолорду мамлекет тарабынан каржылап бере турган болсо, бизде майыптардан дагы өтө жөндөмү бар. Болбосо мына ата-энелердин көзү өтүп кеткенден кийин көз карандысыз турмушту кечет эле деп ойлонобуз да. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн коомчулук менен аралашуу башкы талаптардан. Бала 4 дубалдын ортосунда олтургандан көрө коомго аралашса, өзүндөгү өзгөчөлүктү таба алат, өсө алат. Башкысы ата-энеде да, балада да келечекке болгон үмүт жанат. Мындай шартта бул борборду жабуунун өзү келечекке болгон кыянатчылык менен барабар. Статистикага карай турган болсок, бүгүнкү күндө өлкөдө 18 жашка чейинки майып балдардын саны 30 миңге чукул. Ата-энелер көбүнчө балдардын өзүн өзү өнүктүрүү жолдорун гана эмес, кимге кайрылуусун да билбеген чакта тартылган айрым долбоорлор ишке аша баштады. Мындай көйгөйдү өзүнө камтыган долбоорлордун бири эрте кийлигүүчү программасы. Азыр учурда ошол 9 үй бүлө жана ошо 50 үй бүлөнүн ичинде биз аябай жакшы жетишкендиктерге жетиштик. Анткени бул мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелери негизинен балдарды ушундай жерлерге алып баруу жакшы натыйжа беришин түшүнүп калышты көпчүлүгү. Учурда балдары жашы жетип 15-17 жаш болуп калгандар дагы ушундай жерлерге келүүгө кызыгышат. Балдардын өнүгүүсүндөгү кечеңдөөсүн алдын алуу жана алардын тамактануусун жакшыртуу максатында туруктуу өнүгүүнүн сунуштары уюмунун колдоосу менен Жалал Абад регионалдык айылдык консультациялык кызматы жана эне мерими коомдук бирикмеси менен биргеликте эрте кийлигүүчү компоненти 2019 жылдан баштап Сузак районуна караштуу Барпа айыл өкмөтүндөгү 5 айылда жүзөгө ашырылды. Биз 2019 жылдан бери ФСС уюмунун колдоосу менен Жалал Абад айылдык консультациялык кызматы жана эне мерим коомдук бирикмеси биргеликте эрте кийлигүүчү программасын алып барып атабыз. Эрте кийлигүүчү программасында жалпысынан 1 жаштан 3 жашка чейинки 50 жаш бала тандалып алынган. Ал тандалып алынган жаш балдардын ата-энелеринен 4 топ түзгөнбүз. Биз эне мерими ошо жаш балдардын аң сезимин өрчүтүү багытында иш алып барса, биз Жалал Абад айылдык консультациялык кызматы ошол тандалып алынган балдардын ата-энелеринен топ түзүп, агрардык бөлүгүн биз алып барабыз. Тамактанууларын жакшыртуу, огородко жашылча жемиштерди өстүрүп, тамак ашка пайдаланууда. 4 тобуздун бир багыты жашылча жемиштерди өстүрүү. Анда биз ар бир ата-энеге 9 түр сапаттуу үрөн бергенбиз. Роза Назарова Жаңы Арык айылынын тургуну, эрте кийлигүүчү программасынын катышуучусу. Сөз чынында келгенде түрлөндүп тамактануу маданияты көпчүлүк жерлерде колго алынбайт. Сапаттуу тамактануу тартиби жок болгондуктан аялдар арасында айрыкча аз кандуулук оорусу көп катталат. Тамактанууну жөнгө салуу үчүн жергиликтүү азык-түлүктөрдү өндүрүү системасын колдоо долбоорунан үрөндөр берилген. Эми анын жемиш бакчасында жашылчанын түрү бар. Бизге ушул тоокторду берген, 12 штуктан бак көчөттөрдү берди, жашылча жемиштерди. Азыр бардыгы жакшы, бак көчөттөрүн деле чоңойтуп атат. Тооктордун алды жумурткага кирип калды. Ушу балдарыма бышырып берип атам ушуну. Азыр ошо светтерди билбейт болчу, түстөрдү билбейт эле. Азыр эми ошолорду үйрөтүштү. Жакшы, санагандарды, ошо нерселерди, мындай өзүнүн колу путу, бирдекени атагандарды билбейт болчу. Аларды үйрөндү. Жакшы, бизге жакшы жактары өтө жакшы, өтө чоң жакшы жактары бизге пайда алып атат. Балама деле пайда алып келип атат. 4 жаштагы баялы көпчүлүккө аралаша албайт. Ошондуктан мындай жаман адаттан арылуу үчүн эрте кийлигүүчү программасына тартылган. Айылдык кеңеш кызматы тарабынан берилген 3 айлык тооктору азыр чоңоюп, алды жумурткада берип калды. Жергиликтүү пародадагы тоокторду бергенбиз 35 үй бүлөгө. Алар ошо жергиликтүү пародадагы тоокторду багышып, өстүрүшүп, жумурткаларын тамак ашка пайдаланышат. Ошондой эле тоокторду эт багытында да пайдаланса болот тамак ашка. Эрте кийлигүүчү компонентинин жалпы 1 жаштан 3 жашка чейинки мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары камтылып 50 бала тандалып алынган. Алардын бири Раяна. Азыр ал кадыресе коомчулук менен аралашып, сүйлөп, алтыртын өз тилинде ырдап да калды. Негизи булар майып балдар эмес, соо эле балдар.
майыптылыкты алдына алуу боюнча иш алып барабыз балдар менен. Балдардын 5 тараптуу өсүп өнүгүүсү боюнча иш алып барабыз. Эрсидей, Кидарсидай деген тесттер менен балдарды биринчи текшерип алабыз. Ошол текшерүүнүн натыйжасында андан кийин ошол компьютерге салып баланы кайсыл багытынан бала жакшы өнүкпөй жатат. Мисалы, кээ бир балдар эске тутуусу начар болуп калышы мүмкүн, майып болбосо деле. Кээ бир балдардын сөз өнүгүү кабылдоосу начар болушу мүмкүн, сүйлөп иричтери начар болушу мүмкүн. Кээ бир балдардын эске тутуусу начар. Баланын ошол ар кандай өзүнүн тестте аныкталып чыккан кемчилигине карап, ошол тесттин негизинде, ошол тесттин үстүндө иш алып барабыз. Элжина эми баласынын кантип алдыга умтулуу ыкмаларын билет. Өз алдынча балдар менен иштөө шарттарын турмушунда колдоно алат. Бул проект менен иштеш келгенибизден баштап эле ошо балдарыбыздын өнүп өсүшү, сүйлөгөндөрү, түстөрдү билип айырмалап абдан жакшы көптөгөн эмелер тийди. Азыр эжекесин абдан жакшы көрөт. Келгенде тосуп алып, сабак өтөт. Азыр онлайн сабагын өтүп атабыз. Долбоор алкагында коросун бакчага айландырам дегендердин бири Миң Өрүк айылынын тургуну Элзат Кабылова. Көп нерсени үйрөндүк, биз көп нерсени билбейт экенбиз эле. Тооктун кантип көбөйтүп, кантип жумуртка алышыбызды үйрөндүк. Анан кийин көчөттөр деле эгип койсо өзү чыгып калат, өзү өсүп калат деген эмеде жүрөт экенбиз эле. Көчөттөр деле караса, жакшы эме кылса көп нерсе болот экен. Бул көчөттөр жакшы өсөт экен. Тамчылатып сугаруу дагы системасын алыпсыз да? Ооба, ошол эменин ичинде жакшы көчөт өстүргөнүбүз үчүн коюп берди. Анын үстүнө суудан сәл кыйналабыз. Суу эмесине жайында кыйналып калабыз. Ошого тамчылатма ушундай эмени коюп берди. Жалпысынан 50 үй бүлөгө жакшыртылган багыттагы бак көчөттөрүн бергенбиз. Бак көчөттөрүн өстүрүшөт, огороддорунда өстүрүшүп, андан дагы таза экологиялык таза азыктарды өндүрүшүп, тамак аштарына пайдаланышат. Ошол эле учурда бул түзүлгөн топторго тийиштүү окууларды уюштурганбыз. Кыргыз табиятында балага болгон сүйүү өзгөчө. Ошондуктан өз баласындагы мүчүлүшүктү байкабай, баланы майып кылып алган жагдайлар аз эмес. Эрте кийлигишүү программасы майып эмес, бирок ошонун белгилери камтыган балдарды кучагына алат. Аларды коомго аралаштыруу менен келечегин түзүп берет. Шык дем өнөр үйрөтүүгө багыттайт. Бул долбоордун артыкчылыгы ушунда. Андай калса мындай көйгөйдү алып чыккан бирден бир долбоор болуп саналат. Долбоор бүссө, андан ары улап өз уул кызынын жаркын көз карашы жана айкын келечегин түзүү ата энелерге гана байланыштуу. Долбоор FSDS коомдук фонду, Жалал Абад регионалдык айылдык консультациялык кызматы жана эне мээрими коомдук бирикмеси менен биргеликте аткарылды.